Ассаламу алейкум. Мына бүгүн 18 май 2022-жыл. Моинтип кочкорлорубузду айдап баратабыз. Ден соолук, ар кандай дене курттардан кочкорлорду арылтып, кашынбагандай кылып, таза кылып, анан мындан ары күзгө чейин элдерге кочкорлукка дайындаганга, мына буюрса, кийинки биздин купка боло турган жерге айдап баратабыз. Ушундай эле айылдагы мал чарбачылык иштейбиз, өзүбүздүн кесибибизди дагы мыкты аткарганга аракет кылабыз. Жана ошондой эле чет өлкөдө да жүрүп, чет элдин жаңы заманбап технологияларынан же болбосо заманбап бир өнүгүү жолдорун үйрөнгөнгө да аракет кылабыз. Жеке эле чарбанда жүрө бериш максат эмес, ошо чарбага жаңы бир жаңылыктарды алып келиш үчүн же болбосо бир асыл тукум малдардын жаңылануусун, кандай шарттарда багылат, кандай тоюттандырылат, ошонун баардыгын тең үйрөнүп, четке чыгып, чет элден үйрөнгөнгө аракет кылабыз. А бул болсо биздин беде. Мына буюрса, эспарцет жаан жакшы болуп атат, ошол себептен эспарцеттин чыгышы да сонун. Көрүңүздөр, ар жакта болсо биздин Тескей Ала Тоо. Көрдүңүздөр да жаратылышты. Ушундай мал чарбачылык. Тигине жакта болсо биздин козулар кетип баратат. Көрүшкөнчө.